Кетейин, элим, топук кылып жашагыла. Баарыбызда бар, анча мынча үй бүлө бар жетишпей аткан. Алар кимдер жетишпей атат? Талаадан акча табабыз деп, бөлөк мамлекетке кетип калып, энеси, баласы, кызы үйдө калгандар жетишпей аткандыр. Жетишип эле турабыз. Кыргыздар эч убакта жокпуз деп жашаган эмеспиз, барбыз деп жашаганбыз. Барбыз деп жашагыла. Жетимдерге, жесирлерге, жетпей аткандарга берүүчүлөрдүн катарына тура калып албагылачы. Ошолордун ыйлаганы кайра келип өз башыңарга тиет. Муну ойлоп койгула, балдар ай, туйгуну унутпагыла. Андан көрө колуңда болуп калса, ошо жетишпей аткандарды өзүңдүн үйүңдөн артканды алып барып берип койгула. Алдыңа кетейиндер, эртеңки күнү биздин балдарды ушундай күндөрдү көрбөсүн дегендей, мамлекетке кошулуп туруп кайрылып тургула. Берекесин берсин, элиме ынтымак берсин, чыдамдуулук берсин, көтөрүмдүүлүк берсин. Көтөрө билели, чыдай билели, баары бар. Кыргыз эч убакта жок деп куураган эмеспиз. Баарыңарга ден соолук, ынтымак, анан чыдамдуулук, күтүүнү каалайм мен силерден. Бар болгула, жетишпей аткан элдин рызкысына кол салбайгы, бар болгула. Алдыңа кетейиндер, жетишпегенге өзүңөрдүн болгонуңардан кайрылышып тургула. Көрүшкөнчө аман болгула, дайыма жакшылыкта жолугушалы.